Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Мынакей, бүгүн 25инен 26сына караган түнү, февраль айы, Кербен Ала Бука жолунда кичине бир перевал бар экен. Ошол перевалда жол күрөлгөн эмес. Биздин ДЭП деген кызматкерлер жана транспорт министрлиги эмнени карайт? Бул бийлик алмашты дейт. Транспорт министрлигинин алмашканында бизге эмне пайда? 2 күндүк жааган кардан ушунчалык кордук тартты. Булар эмне, бийлик элди мал катары да көрбөйбү? Ушуну бир мындай бир карап коюшса болбойбу? Я мына жерде канча деген элдер, аягы көрүнбөгөн пробка. Мына жерде турган элдерди караңыз.